Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул документи менен Комбат деген кличкасы бар ат чыгат. Россиядан келген экен, туугандар. 5 жашта экен азыр. Документтерин, параметрлерин, туулган айын, баардыгын көрөбүз. Бою 1,70 экен, достор. Мингизине, тарбиясына жооп экен. Паспорту Комбат деген кличкасы менен, серая деп турат. 18.06.2020 экен туулганы. Бул параметрлер экен, туугандар. Баардык маалыматтар ушу паспортунда экен. Кабак башын көрдүңөр, достор. Аттын эч бир жеринде айып жок экен, достор. Кайтара бер. Ден соолугу, ичип жеши, тарбиясы, баардыгына гарантия дейт, туугандар. Акысы да турат, келип минип көрөт экенсиңер. Моюн узундугун карагыла, буттары таптаза, эч бир жеринде айып жок, шишиген, травма алган жерлери жок. Доставкалар болот, туугандар, Кыргызстан, коңшу өлкө, баардык жака. Баасы 5000 доллар экен. Кимге жакса, келип көрөсүңөр, туугандар. Срочно сатууга чыгып атыптыр ушул ат. Жакса, байланышка чыга бересиңер. Орловский.